Туугандар ошентип саат 11:47 өттү. Обед кылып чыктым эртең менен 8:de чыктым. 1-2 саатта иштедим. 1750 иштедим. Бүгүн бул. Кечеги болсо, кечегинин итогу 8110 рубль болду. Кудайга шүгүр. Эмеден Яндекстен да бир заказ бар болуш керек. Ага, бир заказ бар. Ал жактан да бир заказ уруп койгонбуз. Каналга катталып койгула туугандар. 4 эле киши болуп атат. Силер менен 5 болуп калса, анда бирөө кошулса, ошо менен 6 болуп калат. Заказ предлагать месяцага. Күтөбүз. Беретпи же бербейби?